Бала жылмайса, аалам жылмаят. Себеби бир дагы адам баладай берилип, чын ниетинен күлө албайт. Ал эми өспүрүмдөрдүн бүгүнкү күлкүсүнө себепчи болгон Бишкек мэриясы 1108 бала үчүн уюштурган жаңы жылдык кече өзгөчө шаң менен башталды. Хочу поблагодарить ваших родителей. «Жашоонун көркү балдарда», – деген борбор калаанын мэри бөбөктөрдү келе жаткан жаңы жылы менен куттуктап, аларга чын ден соолук, окууларына ийгиликти каалады. Балдар деген булар жаштар, балдар булар наристелер, булар таза, биздин келечегибиз балдар. Майрамдары куттуу болсун! Ошол балдарды ушундай тарбия кылган эне аталарды дагы, мугалимдерди дагы, воспитательдерди да куттуктап кетким келет. Жаңы келе жаткан жыл ак жолтой жыл болсун, элибизде, жерибизде тынчтык болсун, балдарыбыз жакшы адамдар болуп чоңойсун. Биздин жазуучубуз Чыңгыз Айтматов айткандай, күнүгө адам болгонго аракет кылып чоңойгон балдар болсун. Балдардын майрамдык кечесинин «Жаңы жылдын жылдызы» деп аталган спектакльге аз камсыз болгон жана көп балалуу үй бүлөнүн балдары, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген өспүрүмдөр жана ошондой эле окуунун отличниктери жана ар кандай сынактардын, олимпиадалардын жеңүүчүлөрү катышты. Биздин аяз аталарды айбандарга айлантты. Мен силерди куттуктайм жаңы жылыңар менен. Эч ким оорубасын, көп жашасын, баштары оорубасын, жакшы жүргүлө, ата эне сөзүнө уккула, урушпагыла, жакшы жүргүлө, аман эсен айыгып кеткиле. Мне тут понравилось, как выступали, красиво танцуют, зал огромный, красивый. Желаю всем счастья, здоровья, чтобы вы никогда не болели, чтобы у всех сбывались их желания. Тоголонуп топтой топтой, тоңобуз деп коркпой, коркпой. Чоңдор тез тез басышат, алар кайда шашышат? Жыгылабыз дешет го, жылгаяктан качышат. Кечеде ырчы бийчилер, аяз ата, аяз кыз, өзгөчө оюнчукка оролгон балаты жана белектер балдардын көңүлүн көтөрдү. Концерттик программа «Таберик» балдар театрынын 250 жаш артисти аткарды. Урматтуу кыргыз элим, баардыгыңыздарды кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. Кирип келаткан жаңы жылыбызда ар бирөөңүздөрдүн үй бүлөңүздөргө ынтымак, токчулук, молчулук, кут алып келген жыл болсун. Центра детского творчества Ленинского района всех поздравляю с наступающим Новым годом! Жаңы жылыңыздар менен! Мындан тышкары, билим берүү башкармалыгы үйүндө билим алып жаткан мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга Бишкек шаарынын мэринин атынан куттуктап, белектерди үйүнөн тапшырды. Эскерте кетсек, калаа башчысынын жаңы жылдык балатысы жыл сайын өткөрүлүп, миңдеген бала мейман катары чакырылат. Айжамал Болот кызы, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.